Girip келеткан жаңы жылдан баштап журт башчылары адил сөз айтып, өлкөбүздүн өнүгүүсүнө чын ниеттен салым коссун. Журналисттердин ар бири иликтеген, көтөргөн маселеси оң жака чечилип, турмушу узун болсун. Кесибибиздин аброю көтөрүлүп, эл үчүн кызматы узак болсун. Жаңы жылыңыздар менен. 2018 жыл өлкөбүздө ар кандай окуяларга бай жыл болду. Жакшы жаңылыктар менен катар эле негативдүү да окуялар болбой койгон жок. Эми алдыда келаткан 2019 жыл өлкөбүздө жалаң гана кубанычтуу, көңүл көтөргөн окуялар гана орун алып, биз журналисттер жакшы жаңылыктар менен бөлүшүп туралы. Жаңы жылыңыздар менен. Урматтуу замандаштар, жаңырган жылда өлкөбүздө тынчтык болсун. Оору сыркоо көрбөңүздөр. Жашооңуз нурга толсун, караңгылык билбеңиз. Алыста жүргөн мекендештерибизге дагы жакшылык каалайбыз. Жаңы жылыңыздар менен. 2019 жыл майлуу сүттүү жылдардан болсун. Өлкө башчыларыбыз табарман болуп, экономикабыз жакшырсын. Көйгөйлүү маселелер ачык талкууланып, көтөрүлгөн маселелер жеринен чечилсин дейли. Жаңырган жылы жалаң гана жакшылыктарга акцент жасайлы. Жаңы жылыңыздар менен. Урматтуу достор, быйыл медиа таласына Т-Медиа Групп медиа компаниясы кошулду. Биздин багытыбыз, максатыбыз бирөө эле. Ал коомчулукка бейтарап, ачык маалымат берүү. Өтүп бараткан 2018 жыл биздин медиа үчүн жемиштүү жыл болду. Кыска убакыттын ичинде Т-Медиа өз ордун таап, адамдардын укуктарын коргоого, мыйзамдардын аткарылышын жакшыртууга салым кошо алды десем болот. Кийинки 2019 жыл да биз үчүн чоң максаттардын жылы. Баарыңыздарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктаймын. Бар болуңуздар.